Мынакей, урматтуу достор, бул жанагы кичинекей ала канат. Эсиңерде болсо, бир 15-20 күн мурун алып келгем. Өтө сонун болуп көнүп калды. Азыр сонун болуп эркелеп атат. Бул жаратылышта адамга жагымсыз го, бирок колго көндүрсөңөр, өтө сонун экен да. «Пыйт, пыйт» деп коюп, звуктарды чыгарып. Мынаны карагылачы, кичинекей. Мунун башында биринчи алып келгенде эмеден, дарактан алгам, соседтин үйүнөнчү. Бирок ал до конца жашабады да, домашний болуп калгангабы, өлүп калды. Андан кийин дагы бир жолу алып келдик, ал дагы көпкө чыдабады. Анан буну биз таан алганы барганда жардан алдык да. Жардан алдык эле, ушул че-то живучийраак экен. Анан буга биз чегиртке заказ бердик Бишкектен. Бишкектен чегиртке заказ берип, ушул до конца чоңойду. Азыр эми сонун өзүнчө элечи. Таңга караганда бул мындай тынчыраак экен да. Таандар жанды кашайта берет кыйкырып атыпчы. Бул кичине кичине эле звук чыгат, пыйк, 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 пыйк деп коет болду. Анан жаман тез учат. Азыр уйкусу келип калган окшойт, уже уйкусу келип атат. А ала канат, ала канат, карагылачы, кандай сонун. Бул камерадан кандай билинет, билбейм. Ке, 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 курсак ач, чык. Мынакей, сонун болуп көндү, жаман сонун экен. Бул үйдүн ичинде эле жүрө берет мен менен кошо шерик болуп, ага тебип, пырт, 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 пырт деп коет. А ооба, мынакей, мына азыр башыма коюп алды, мощный болуп коркпойт экен адамданчы. Эгер кимде ким жаныбарга кызыккан болсо, ала канат багып алсаңар, зээриктирбейт экен. Бир балакат болуп эле жүрө берет. Мен жанында компьютерде иш кылам, иш кылып атканда келип алып, пытык, пытык деп курсагын тойгузуп коебуз болду. Анан көпчүлүгү эле үйрөнбөйт деп атты эле. Мен жана Өзбекстанда бир өзбек киши баккан экен, ошондон көрүп алып келдим эле. Азыр сонун болуп көнүп калды, 15 күндүк болуп калды, уже чоң болуп, кадимкидей учуп калды. Анан плюс жактары мындай, өтө сонун көнөт экен, анан зыяны дагы жок экен. Ма, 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 берке, берке, бас, бас, бас. Анан өтө назик экен, үнү дагы өтө секин чыгат, пик, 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 пик деп коет. Өтө көп деле неме кылбайт. Анан зыян жагын мен пока көрө элекмин. Муну жегенде эле кичине, ушунча эле жейт. Анан чычканда деле кичинекей кылып чычып коет. Үйдө жүрөт мындай кеңири эле. Мынакей, мындай жерлерде конуп алып жүрө берет. А берке, бас, беркечи, берке, а кел, колум, кел, бол, бол. Подписчиктерге көргөзүп коелу. Мына, мынакей, көрүнүп атабы? Ооба, ана катыратып жеп коет да. Берсең жеп коет, бербесең жүрө берет өзү менен өзү. Кел, кол, кол, секир, секир, берке. Ма, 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 берке, берке. Ушундай да, кычашкансып, ана ушундай болуп келет экен. Мынакей, достор, сонун болуп жүрө берет үйдүн ичинде ушинтип. Анан бул сүйлөйт экен, достор. Баягы өзбек киши сүйлөтүп алыптыр сонун кылып. Мен дагы азыр аракет кылып атам, буюрса сүйлөтөм деп. Болушунча сүйлөшүшкө аракет кылып атам. Ал качан сүйлөйт, бирок белгисиз. Ал канча жашында сүйлөйт. Булар негизи таан деле сүйлөйт, бул деле сүйлөйт, карга деле сүйлөйт. Булардын горловой немеси бар. Анан жашаганы бир 10-15 жылга чейин жашайт экен. Азыр эми биринчи жыл кетти. Буюрса, кышка чейин көрөлүчү, кышта сонун көнүп калса керек. Азыр бул дагы кичинекей, али балапан немеси кете элек толук. А кычык, кычык, кычык. Айт, айт, айт. Кана, достор, кичинекей үчүн лайк басып койгулачы. Кимде ой кандай, кимге жагат, кимге жакпайт, ошол жөнүндө дагы жазып койгула. Мен ар бир комментарийди окуйм. А дагы бир убакыт болгондо сонун кылып, кеңири обзор кылып берем.